биздин студияда да эфирде бир жагымдуубуз чыгармасынан үзүндү. Албеттерде атайын, биздин баарыбыз эле кыргыз элине таанымал болгон Абидин Темиров агабыздын Алатоо деген чыгармасынан үзүндү атайын. Өмүр көчүн улап токтобой, мезгилсиз ат чексиз кыялдай. Тоо башында бүркүт толгон от, тоонун көркүн аяп кыялбай. Кереметтүү аппак Алатоом, кылым келет сени эскерип. Калган сөздөрүн унутуп калмакчы. Биз мемиреп угуп калышыбыз керек. Кол жабуулар албетте канат ырзажактан терезенин ар жагынан эжелер күлүп карап чыга калса толкунан кеткен. Биздин жаңылыктар кызматы кезектеги жаңылыктар чыгарылышына аябай даярдыгын көрүп жаткан учур. Анда мына сиздерге эркин микрофон Өнтүмак радиосунун алгачкы жолу басмасына аттап атасыздар сиздер. Кайрадан дагы күтүп калабыз, бирок мына эркин микрофон сиздерге бир 30-20 секундтан убакыт айтып калыңыздар. Биринчиден ушу Өнтүмак радиосунда отурганыбызга абдан кубанычтабыз. Аты бул радионун аты эле жакшылыкка үгүттөй турган ат экен. Ынтымак, жерибизде ынтымак болсун, ар дайым биз ынтымакта болойлу, ар дайым бирге бололу. Бар болуңуздар, ынтымак радиосуна көптөгөн ийгиликтерди каалайм. Чоң рахмат сиздерге дагы, ар дайым өркүндөп өсүп өнүгүүнүн жолунда болуңуздар, көптөгөн ийгилик жетиңиздер жана элибизге ар дайым тынччылык каалайм. Сиздердин радиоңуздардын аты менен байланыштуу ынтымак каалайм, ар дайым асманыбыз ачык болсун. Чоң рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Урматтуу көрөрмандар, мына ошентип бизге ажыратылган дагы убакыт аягына чыкты. Албетте биз бир